Салам радиосунда жаңылыктар. Саламатсыз бардактуу угарман жана көрүүчү, эфирде жаңылыктар чыгарылышы, аны мен Жасмина Сайдиманова таныштырам. Разаковда базардан өрт чыгып 16 жаштагы өспүрүм көз жумду. Бүгүн 6 августта Лейлектин Разаков шаарындагы борбордук базарда кеңсе буюмдарын саткан контейнерден өрт чыгып, бир өспүрүм каза болду. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинин Баткендеги башкармалыгынан билдиришти. Маалыматка караганда өрт саат 12:24 чыгып, толугу менен саат 12:40 өчүрүлгөн. Кырсыкта жабыркаган 16 жаштагы өспүрүм Разаков шаардык ооруканасынын жандандыруу бөлүмүнө жеткирилип, бирок көз жумган. Учурда өрттүн келип чыгуу себептери такталып жатат деп айтылат маалыматта. Баткенде 7 айда 9,2 млн сомго 14 долбоор бекитилди. Финансы министринин билдиришкенде, Баткен облусу боюнча ушул жылдын 7 айына карата дем берүүчү гранттардын эсебинен 9,2 млн сом суммасында 14 долбоор бекитилди. Анын 9 долбоору Кадамжай районунда, 1 долбоору Лейлек районунда, 2 долбоору Кызылкай шаарында, дагы 2 долбоор Сүлүктүү шаарына бекитилген. Алардын ичинен 2 мектеп, 1 саламаттыкты сактоо мекемеси, 7 инженердик коммуникациялык инфраструктура объектилери, 2 маданий маанидеги объектилер жана 2 бала бакча долбооруна дем берүүчү гранттар берилген. Баткенде бир жумада 18 мас айдоочу аныкталды. Баткен облусунун аймагында бир жума ичинде 843 жол эрежесин бузуу фактылары аныкталды. Облустук милициянын жол кыймылын коопсуздугун камсыздоо бөлүмүнүн басма сөз кызматы кабарлагандай, алардын ичинен тийиштүү документтери жок транспорт каражаттарын башкаруу 18, мас абалында автотранспорт каражаттарын башкаруу 18, белгиленген ылдамдыктан ашуун 139, мыйзамсыз терезелерин караңгылатып алган 2, башка жол эрежесин бузуу фактылары 666, ар кандай жол эрежесин бузгандыгы үчүн 47 автоунаа убактылуу токтотуучу айып куруу жайына токтотулган. Баткенде өрүктүн монументи орнотулду. Бүгүн 6 августта Баткен шаарында өрүктүн монументи тургузулган эстеликтин ачылышы өттү. Бул монументти куруу демилгеси Баткен шаарынын жана районунун 1969 жылы туулган тургундарын демилгелеп, өз каражаттарына курушкан. Жалпы сметалык баасы 1 млн сомго жакын. Конок биринчи Баткенге келгенде өрүк көргүсү келет. Ошон үчүн аэропорттон түшүп, Баткенге кирип атканда көрүнө турган жерди берсеңиздер дедик эле. Рахмат. Ушул жерди берип, мына бүгүнкү күнү максатыбыз орундалып отурат. Баткендин өрүгүндө өрүк жок эч жакта. Баткендин өрүгүнүн даамындай даамдуу өрүк эч жакта жок. Мына ушул нерсени сүйлөшүп отуруп балдар менен келиңиздер. Баткенге келген адам өрүк жейин деп келет экен, өрүк көрөм деп келет экен. Ошон үчүн көпчүлүк мына келген коноктордун дагы ушул жерде айтып кое турган нерсебиз бар эле биздин. Баткендиктерге өрүк жейм деп барсаң, дасторконуна өрүк койбойт экен алар деп ошентип айтышат экен. Мындан кийин келиңиздер, келген адамды өрүк менен тосуп алуу, өрүгүбүздү ошол жерде компотун ичирүү менен болсун, жакшы даам таттырууну өрүк менен баштаганыбыз дагы жакшы болот экен. 2 жыл мурда көтөрүп чыгышкан эле ушул 1969 жылкы агаларыбыз анан сунуш берип, биз ушул жерге өрүктүн монументин кылайлы деп сунуш берген эле макул макул деп ар бир нерсени бара сатып бар экен. Ушул жылы башташып бүтүрүп алып келип коюштулар. Бул эми Баткендин символу болгон өрүк болот. Ошондуктан биз тараптан, мэрия тараптан колдоо болуп ушул аэропорттон түшкөн жердеги үч бүчөк жерибизге жанагы ошол жерге уюштуруп маселелерин чечип берип бериштик. Ошонун негизинде өрүк тактап коюшту да. Сырттан эч кандай демөөрчүлөр жок, жалаң классташтар, жалаң карапайым өзүнүн турмушун улантып аткан биздин досторубуз, классташтарыбыздын атынан Баткен шаарга бир эстелик болуп калсын деген максатта, андан тышкары өзүбүздөн кийинки өспүрүмдөргө дагы бир үлгү болобу экен деген максатта бүгүнкү күндө тургузуп мына тапшыруу аземиге катышып турабыз. Күндүн маанилүү чыгарылыштары мына ушулар болду. Кийинки эфирден амандашканча салам, утуз болсун.